Өкмөттүн отчётунда алгач эле спортчулардын жеңиши тууралуу маалыматтар менен башталды. Дүйнө чемпиону Айсулуу Тыныбекованын жана күрөш боюнча дүйнө чемпиону болгондор Абылгазиевдин отчётунун ичинде камтылган. Спортчуларга өзгөчө салым кошуп, натыйжасы чемпиондукка жетиптир. Тыныбекованын алтын медаль алышы. Футбол боюнча тарыхта биринчи жолу Азия кубогуна катышып, 8-чи орунду алышы. Булардын баарын колдош үчүн өкмөт тараптан айлык стипендияларды көтөрүүгө бюджеттен 103 миллион сом каражат бөлүп бердик. Негизги экономика ички дүң продукция салыштырмалуу 3,5% деп айтылса, жарым жылда 4,5% болуп өсүптүр. Ички дүң продукциянын өсүшү 114 миллиард сомго көбөйүп 20% өскөн. 3 жылда мындай өсүш жасоо Абылгазиевдин баамында Армениядан кийинки эле орунда турат экенбиз. Өкмөттүн отчётунда кемчиликтер дээрлик кездештирбей өсүү гана жасалганы айтылды. Мухаммедгал Дүйшенкевич, сиздин докладыңыздан кийин Махаткир менен Ликан Юсуктана турганда болуп калыптыр. Кыргызстанга көчүп келебиз деп ой болуп калбайбы деп атам да. Төмөнкү суроолорго жооп берип койсоңуз. 2018 жылы Россия 1% тегерегинде ички дүң продукцияны билимге жумшайт. Бирок эми биздики ички дүң продукциябыз жана бюджетибиз азыраак болгон үчүн жана каражаттын көлөмү азыраак болуп атат. Бирок эң башкысы биз кабыл алынган чечимдер ошо бюджетибиздин аздыгына карабай билимге жумшап аткандыгыбыз деп эсептейм. İşkerlerde tekşeri 8% azaygan, salıktın 4 türünün boşotulgan, investisiya tartuuda 2,9% saktap 876 milyon dolar bolgon. Ökmöttün analizinde düğünü investisiya tartuunu 40% jogotup, alemi Kırgızstan kıyrogo jol berbey Abılgazievtin komandası karmap turuuga jetişiptir. Degen menen ölködö ösüü boldubu? 120 000 mugalimdin aylığın 30% köbөйт. Mugalimderdege 30 000 сомго чейин айлык ала баштады. Жакырчылыктын деңгээли 25,16%дан 22,14% чейин кыскарды. Экспорт 2019 жылдын жыйынтыгы менен 7% өстү. Ички иштер министрлиги боюнча ишеними 4,17% өстү. Булардын бардыгына дагы түрткү болгон мен ойлойм, 2019 жылдын 1-январынан тартып 20%дан 40% чейин айлык маяналарын көтөрүп бергендигибиз да түрткү болду деп эсептейбиз. Өкмөттүн отчётун карасак, өнүгүүлөр, өсүүлөр орун алган. Миллиондогон каражаттар түшүп, миллиарддаган сумманы чапчыган долбоорлор бар. Миллиардтар, миллиондор. Экономист Эркин Абдыразаков эл үчүн кагазга камтылган миллиондор эмес, реалдуу жөнөкөй шарттар гана керек деп эсептейт. Жылда бюджетти аткара албай калып атышат. Бул азыр кошуп жазмайга көнүп алышты. Маселен, сизге бизге ички дүң продукция дегенди маанилүү эмес, бизге азык оокаттар менен камсыз кылсын, коопсуздугубузду берсин, дыйкандарга убагында кредиттерин берип, баягы күйүүчү майлоочу майлдар менен камсыз кылсын, элдин коопсуздугун, баягы чек ара маселесин камсыз кылып берсин, жөлөк пулдар менен пенсияны гана камсыз кылсын. Мындай отчётту парламентарий өкүлү Малайзия менен Сингапурдун мурдагы аты чыккан премьерлери суктанчу жыйынтык деп баалады. Ошол эле учурда бюджет аткарылбай туруп кагаз жүзүндөгү көбүртүлгөн отчётто айтылбаган кемчиликтерди эсине салды. Эки жылда кайчысын көтөрүп жүрүп лентасын кескен ишканалардын иштебей тургандыгы отчётто камтылган эмес. Коллегаларым сыйлап менен да сизге маалыматыңыз жок болсо айтып берейин. 2018 жылы 6 миллиард 450 миллион чогуу талбак алдыңыз. 2019 жылы салык боюнча 6 миллиард 258 миң чогуу талбак алдыңыз. 20 жылга бүгүн жоготуулардын саны 28 жана 29 миллиарддын тегерегинде түзөтүп атат. Ушул сиздин алпарган экономикалык саясатыңыздын негизи эмеспи? Мүхөмдүшкеч, бюджет мыйзамбы? Мыйзам? Аткара албай калса жоопкерчилик барбы? Жок, эгерде жанагындай жүйөлүү бул мындай да, мисалы үчүн Sarık cağına ne? Bir işkana özünün planını atkaralbay kaldı. Anda bizim de kılış göre kaldı işkananı. Sen atkaralbay kaldın de mıyzam katar, cevap katar tüs gerek de. Отставкага кетиш керек да, аткарылбай калды. Жок, мен эми ишкерде жетекчисин алмаштырыш керек да. Кечээ тармактык комитеттердин жыйынында өкмөткө отставкага кетүүнү өзүңөр көтөрүп чыккыла деген сунуш тапшырылган. Айрым парламентарийлер өкмөттүн ишине эки деп баа коюшту. Ал эми Абылгазиев бюджетти аткарылбай калган премьер бир эле мен эмесмин деп актанды. Андыктан силер өзүңөр сураңлар. Отставкага кетейик деп элибиздин жакшы сөзү бар. Эсиң барда этегиң жок деген. Ошондо эл дараз болот, кол чаба узатат. Өкмөттүн отчёту алгач комитеттерде талкууланып, анда бир кыйла тартышуулар орун алган. Деген менен алар акырында Абылгазиевдин ишин кош колдоп беришкен. Жалгыз гана депутаттын артка кайтаруу сунушу колдоо таппады. Өкмөттүн бешенесине оппозициянын жоктугу болууда.
Жогору кеңеш өзү түзгөн өкмөткө өзүнүн тиши өтпөй атканыгы мени өкүндүрөт да. Кече эле өзүңүздөр көрдүңүздөр. Сын пикирди бирден экиден айтымыш болушат, абдан ачуу чындыкты айтышат. Бирок багыл баа берүүгө келгенде батын албай, премьерге тиш сала албай мунун ишмердүүлүгүн жактырып коёт. Бул деген оппозициянын жоктугу, экинчиси эл менен бийликтин ажырымдын кетип аткандыгы. Азыр эл активдешип, эл өзү бул өкмөткө оппозиция болуп чыккандыгы көрүнүп турат да. Бюджеттин киреше булагына миллиардтаган суммалар түшпөй калган. Мындан улам айрым депутаттар бюджеттен аткарылбай калганын сынга алып, ага карата өкмөт башчынын жоопкерчилигин кароо керек деген айтышкан. Бирок Абылгазиев жүйөлүү себептер менен пландарды аткарылбай калганын айтып, тим болууда. Роза Акматжан кызы Гүлшарт Талантбек кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош шаары.